Ассалому алейкум, Сузак эли, саламатсыздарбы? Урматтуу сузактар жана коноктор, Сузакка келгениңерде мына жолдорду атайын суранып ачырдык өткөндө. Достор, мына көрүп атасыздар, ачылып жүрүп атат. Мүмкүнчүлүк берди, куруучулар дагы түшүнүп, туура эле түшүндү. Бирок, достор, силерден өтө чоң бир сураныч да. Мына машиналар стоянка кылбай тургулачы, сураныч. Азыр келсем, жол курулушунун өкүлү машиналардын хозяиндарын издеп жүрөт да. Мына жерлерге мына төгө албайт да. Карагыла, мына мынтип коюп алып, стоянка кылып алгансың. Мына өкүлү сурап жүрөт ушул жерде. Анан менден жардам сурап калды. Элге кичине кайрылуу кылып койсоңуз, ушул машиналар стоянка кылбай эле турсун мына жерлерде деп айтып деп, болду, мен азыр мен кайрылып айтабыз. Жолдорду ачып койдуңар, чоң рахмат. Элге өтө чоң жардам болду. Эми мындан ары, Кудай кааласа, биз деле биздин айылды, достор, көрүп атасыздар, куруп атат. Бизди өзүбүздүн айылдын доходу деле жетпейт мындай чоң курулушка. А бизге бекер эле белек кылып, мына полный жаңылап чыгып атат да. Ошого жардам берип койгулачы. Сузактын центрине мен, Урманов Жамшит, Сузак айылдык кеңешинин депутаты, атайын сиздерге ушул жерден сураныч катары кайрылуу кылып атам. Туура эле түшүндүк окшойт, достор. Туура эле түшүндүңөр окшойт. Кудай кааласа, тез эле, тез күндөрдө бүтүп кетет. Тоскоолдук кылбай эле турсак, тез күндөрдө бүтүп кетет, достор. Борбордук аянтты ушинтип тоскоолдук кылбай, мына көрүп атасыздар, машиналар сигнал чалып күтүп турат да. Койбой турсаңар машиналарды ушул жерге убактылуу эле 1-2 айда бүтөт баардыгы, достор. Сузак борбор.